Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Мады деген айылына келдим. Мына ушул жерден дагы бир энебиздин, 85 жашка чыккан болгондо дагы энебиздин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кылабыз. Мына ушул демилгени демилгелөөчүлөрдүн бири. Келсеңиз, жаныбызга турсаңыз. Эже, атыңыз ким эле? Айша. Айша эже. Сиздин атыңыз ким? Али. Али. Энебиздин күйөө баласы болосуз. Күйөө баласы болом. Бияк сиздин апаңыз болот, кыз болосуз, э? Мына ушул адамдар демилгелеп, менин дагы апам ушу «Менин энем» программасына татыктуу деп ниетин билдиришкен. Азыр ушул алдыдагы секундтарда биз энебизди сүйүнткөнү кирип барабыз. Жүрүңүздөр. Бул сюрприз, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшылап баам салып байкап туруңуздар. Көптөн бери ушул чет мамлекеттерде иштеп, ушул кызы Айша эжебиз ушул менин дагы программамы акмалап, ар дайым ушу көрүп жүрүшкөн. Мен дагы бир буюрса, күндөрдүн бир күндөрүндө ушул программага апам тарттырам депчи. Мына ошол тилек максаттары ишке ашып отурат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз азыр энебиздин алдына кирип барабыз. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы, тынчсыздарбы? Энебиз үйдөбү? Үйдө, үйдө. Кана, жүрүңүздөр, энебизди бир сүйүнтөйлү анда. Кана, эже, алдыга түшө бериңиз. 85 жашка чыккан энебизди куттуктайбыз. Жүрүңүздөр, кана, кире бериңиздер. Келиңиз, эне, кана, жогору өтүңчү. Өзүңүздүн куттуу үйүңүздө бир сизде бир маек алайын, эне. Төргө кирип отуруп алайын. Төргө отурасыз, эне. Сиздин ордуңуз ар дайым төрдө да, эне. Урматтуу көрүүчүлөр, эне, аты жөнүңүздү айтыңчы, өзүңүздүн оозуңуздан угайын. Толук. Аты жөнүм, 1941-жылы төрөлгөнмүн, балам. Төрөлгөнсүз. Кайсы жерде төрөлдүңүз? Кайсы райондо, кайсы облустта төрөлдүңүз? Алай районунда, Кабылан көл өкмөтүндө төрөлгөнмүн. Нак кыргыздар жашаган жерде төрөлүпсүз да, Курманжан датка энебиз. Ооба. Байырлаган жер деп коюң, эне. Ооба, ошондой. Эми ол маалда Курманжанды эч ким көтөргөн эмес эле, азыр көтөрүп атат, айланайын. Ол убакта баркы жок эле сиздердин маалда. Баркы жок эле да, мындай условия жок эле, балам. Ошондой эле. Жакшы, эне. Канча баланы чоңойттуңуз, канча небере көрүп атасыз, канча чеберени көрдүңүз, эне? Кудайга шүгүр, эми небере, чебере, неберелерим 50ден ашты. Чеберем 60тан ашып калды, балам. Куданы көрсөткөнүнө Саны улана берсин, а, эне. Миң калла шүгүр. Катары улана берсин. Эсен болсун, ушулар улана берсин, көбөйө берсин, көктөй берсин, айналайын. Эли журт тынч болсун, ушу заманыбыз тынч болсун айланып келип. Канча балаңыз бар, эне? 9. 9. Батыр эне экенсиз, эне. Ооба, 7 кыз, 2 уулум бар. 7 кыз, 2 уул. Мына ушул балдарды чоңойткуча кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эне? Эмне жумуш кылдыңыз? Пахта терип эле кетмен чаптым, балам. Ал кезде азыркы ушул «Менин энем» программасы тартылып аткан энелер баардыгы эле ушул талаада колхоздун, совхоздун чөптөрүн жыйып, пахтасын терип, макасин, жүгөрүсүн отоп, ушундай иштерди кылган экен, а, эне? Эми ол кыз малыбызда Алай районунда ушу чөп чүмөлө кылат эле, чөп орот эле, чөп ташыйт эле, ушу 7ге чейин окуганмын, балам. 7ден кийин анан кийин? 7ден кийин анан кийин ошо Кабыландын мектептин мугалимдери Гүлчөгө апарып, 10-класс орто мектепке өздөрү апарып тапшырып келген 4 да кызды. Анан ал жерден өзүбүз качпаса бергенбиз, окубай, айнанайын. Ошондо качпай эле койбопмун деп ойлоп каласыз. Эми качпай койгондо высший болмок экенмин деп отурам. Алигер ушул мен деле ушул башкаларчылап союздун депутаты болмокмун деп ойлоп каласыз кез кез. Ошондой да эми. Алланын ата кылган күнүн көрүп атам. Кудайга шүгүр, балдарым баары, кыздарым өзү менен өзү баары бирден шаар. Кудайга шүгүр, ушун Алланын көрсөткөнүнө мен калла шүгүр, тобо кылдым деп отурам. Эми мындан буягына эч жаткылык кылбай, жөлөтпөй, таятпай алсын Алла Таала. Алла да эне, ылайым көз тийбесин. Мына 85 жаш деп эч ким ойлобойт. Тфу, тфу, көз тийбесин. Кудай буюрса, 100 жашыңызга кеңири келем, эне. Айнамайын. 100 жашта да ушу тоолорго жөнө чуркап чыгып турган учуруңуз болот ошол маалда, эне. Кудай Таала азыр келип калса эми Аллага ыраазымын, айнамайын мен. Ой, эне, мына ушундай неберелер турат, кыздар турат дегендей. 90го кадам коюп атам, айнамайын. Ооба да, 90го кадам койсоңуз дагы эч бир айырмаңыз жок 50дөгү аялдардан. Чынын айтканда, эне, мына өзүңүз басып жүрөсүз, өзүңүз көрүп жүрөсүз, угуп жүрөсүз дегендей, так секирип чуркап жүрөсүз, эне. Ушуга Кудайга миң мәртебе шүгүр дешибиз керек, а? Алланын бергенине Кудайга миң калла шүгүр, Кудайга шүгүр, нервим жакшы, айнамайын. Ушу нервти сактаган ушу бала чака, небере чебере, ушу үйдөгү келиндер, мамиле, ысык чай, ысык нан, ушунун баардыгы сиздин жашыңызга таасир этет да, эне. Мына ушундай жакшы адамдарды, жакшы армияны түзүп койгонсуз, ошон үчүн бакылдап шакылдап жапжаш жүрөсүз, эне. Ошондой эми, Алла Таала кар кылбай, жөлөтпөй, таятпай алсын, жүгүртүп жүрүп, мүдүрүлтүп, айнамайын. Ич Аллага ыраазымын, көргөн күнүмө эм ыраазымын, айнамайын. Мынакей. Алланын көргөзгөнүнө эм. Энелердин. Ушу бала чакам, ушулар тебелеп тепсеп көмсүн, ушулардан көз жаш буйрусун, тупурак буйрусун, балам. Ушулардын эч суук шамалын көрсөтпөсүн. Ушулардын тапанына кирген тикенек менин чечекейиме кирсин деп отурам. Ойбо, караңчы энелердин тилегиндей. Мындай тилек, мындай нерсе Кудайдан. бир эле эне деген затты болот, эне. Кудай деген деп ошону тилеп отурам, балам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай бир дүйнөдө бир эле зат бар экен, бул аты, статусу эне деген. Бул жада калса ушу намаздарында дагы өзүнө жакшылыкты унутуп калат экен да, ушу бала чакама, эли журтума, небереме, чебереме, колу коңшума, таанышыма ушинтип кете берет экен да, бирок өзүн унутуп калат экен. Мындай затты табыш кыйын, бир тууганды табыш оңой экен бул дүйнөдө. Досту табыш оңой экен, бирок ата энени табыш таптакыр мүмкүн эмес Ата экен. эне кымбат да баарынан эм. Туура айтасыз, эне. Мына ушул программа келет деп угуп калдыңыз беле же азыр эле билип калдыңызбы? Жок, билген жок мен. Анча мынча көрүп калат белесиз соткадан, ушу менин энем программасы бар экен деп угуп чалып калдыңызбы анча мынча? Жок, уккан жокмун. Уккан эмес белесиз, эми? Көргөн эмес мен, телевизордон көрүп атам ама. А, телевизор гана көрөсүз, бул телефон чукулабайсыз. Телефон карабайм, только телевизорду ошо мен көрөм, менден башка панда көрбөйт. Эне, өзүңүздүн телефонуңуз барбы? А? Өзүңүздүн телефонуңуз барбы? Телефон алып берди эле, кармабадым, айланайын. Телефондо көтөрбөдүңүзбү, эне? Телефон көтөрбөдүм эч. Ошон үчүн көрдүңүздөрбү мына азыркы Көрбөдүм. Мына үйдүн ичинде төртөө, бешөөндө телефон турат, ошо болот, айланайын. Мен албайм деп албадым телефонду, чын. Номурум да жок, телефонум да жок деп коюң. Ошондой, балам. Мынакей, урматтуу көрүүчү, 85 жашка чыккан энебиздин мынакей телефон көтөрбөйт бул кишилер, химиялык заттар кошулган кошуналары бар тамак ашты жебейт булар, сары май, таза айран, сүт, таза тамактарды менен азыктангандыктан, мынакей азыркы күндө дагы кудуреттүү, кубаттуу десек жаңылышпайбыз, эне, туурабы? Эч тирикиликтен, турмуштан кыйналганым жок, туз тамакидан эч кыйналганым жок. Ушу кожоюнум шопур болуп иштеди, эч нерседен өксүткөн жок. Өлөр өлгүчөң өмүрү калт экен, бир кам 80инде кете берди. Атабыз деле жакшы эле жашаптыр. Анда азыр, эне, 80ге чыгыш проблема болуп калды азырчы, азыркы заманда. Тобо кылдым, айланайын, 80ге чыгыш кыйын болуп калды азыр, тобо кылдым, тобо. Сиздер го жөн эле чыгып кетесиздер, сиздерде чучук толо, каныңыздар таза. Бизге проблема болуп калды мына кийинки муунгачы, эне. Азыркы жаштар ошондой эми, баары эле жегени дары болуп калды, айнамайын. Ошо да. Чет мамлекеттен келген тамактын баары эле дары, ого эмнени кошуп, эмнени алып келип берип атат, жеп атабыз да. Ошону айтам да. Ошондой болуп калды да. Бирок ошентсе дагы мындай аспеттеп жейсиздер, а сиздер, мисалы, бизге окшоп тиги алынып жулкунуп көрүнгөн нерсени жей бербейсиздер, мисалы үчүн, туурабы, эне? Мен только өзүмө жаккан гана тамагымды ичем, ысытма тамак ичпейм. Анакей, көрдүңүздөрбү, мына, урматтуу көрүүчүлөр, ысытылган тамак ичпейт бул эски кишилер, анан муздак суу дагы ичпейт бул эски кишилер, анан көрүнгөндү жебейт. Мисалы, чындыгында таза диетаны мына ушул кишилерден үйрөнүш керек: нан, чай. Нан, чай. Нават чай, ысык суюк тамак, коюу тамакты да жаман көрүшөт бул кишилер. Мен нават чайды эми иче албайм, көңүлүм айланып кетет нават чай ичсем, айланайын. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Анча Сахарды мынча дагы ичким ичпейт. келсе ичем, болбосо ичпейм, нават чай иче албайм, көңүлүм айланып кетет, ширин кантты жей албайм. Анан бир кыл карылар шоколадты деле аймак жей берет экен, анан эми билбейм анан мен. Жакшы, эне, мына ушул сюрпризге менин дагы кызым, эне, апам татыктуу деп сиздин кызыңыз буйрутма берген, бир туугандардын атынан, жалпы неберелердин атынан, күйөө балдардын атынан, мына ушул сиздин бүгүнкү туулган күнүңүздү утурлай ушул программаны жетелеп келип, менин дагы башкаларчылап энем ушул программага татыктуу, архив кылып сактап коелу, караанын кийин көрүп жүрөлү, энебизди көргөндө сүйүнүп жүрөлү, энебиздин айткан сөздөрүн угуп жүрөйлү, программада ырдап жүргөн ырын дагы туюп жүрөлү деп өздөрүнчө ниет кылышкан да. Мынакей, эне, ошол ниеттери, Кудай буюрса, ишке ашып Кудай отурат. буюрса, ар панданын ниетине жетсин, балам. Рахмат, Иштерине эне, рахмат. ийгилик болсун, айланайын, жаштар эсен болсун. Рахмат. Жаштарга өмүр берсин бизге. Ыман берсин. Азыркы заман менен өзүңүздөрдүн заманыңыздарды салыштырбайсыз беле? Кандай эле сиздердин заманыңыздар? Биздин заманда мынага окшогон жок эле, айнамайын. Дасторконго эмне койчу элеңиздер? Азыркы Дасторконго торко борсок менен эле нан коет элек, ак кант коет элек. Анан башка мынага окшогон кант жок эле, балам, могу маалда. Байдын үйүнө барсаңыз деле ошону койду. Ошондой эле. Анан картошка менен помидорну орустун оокаты дейт эле, айнамайын. Ону көп сүйүп жебечү элеңиздер. Ону көпчүлүк жеп, мен чоң эле кыз болуп калганда ошо картошканы орустун оокаты дейт эле. Бул капуста сапуста деген? Жок, капуста сапуста помидор кечээ кийин чыкты, айнамайын. Дегиз. Биздин малыбызда анча мынча картошка чыккан, ошо картошканы эми орустун оокаты дейт эле, айнамайын. Тобо кылдым, айнамайын, эми. Азыр эми картошка негизги азыктардын бири болуп калды. Ошондой болуп калды да. Картошка жок болсо, тамак болбой калган. Болбойт, ошондой болуп калды, балам. Эме, мына ушул азыр тогуз балам бар деп атасыз да, канчасы сыртта жүрөт, канчасы сиздин жаныңызда жүрөт? Эми жети кызым бар. Жети кыздан баары эле ушу тегерегибиз, ушу Кара Суу районунун эле тегерегинде баары эле. Колу коңшуларыңызга эле бере бергенсиз. Анан кийин экөө Россияда, ушу Кара Суу району, Араван району, ошол эле райондо. Анан башка райондо жок кыздар. Жакшы, өзү менен өзгө эл деп деген экенсиз да, кыздарым алыс кетпесин, чакырганда бат бат келсин деп, э? Ошондой кылган. Жакшы, эне. Эми жана ушул чалыңыз жөнүндө бир кеп кылып калдыңыз да. Эми атабыздын дагы арбагы сезип аткандыр балким. Мисалы, ушул сиздин сүйүнүп отурганыңызга, байбичем сүйүнүп отурат деп, балким жүрөгү сезип аткандыр, балким ушундай бир туюм сезип аткандыр балким. Көрсөтө туурабы? турган болсо, көрүп Ал билип киши кандай аткандыр. эле? Ал киши кандай киши эле? Ол киши ак көңүл, бирөөгө жамандыгы жок, шарт шарт, март март киши эле. Эч мындай кысымдуу эмес эле. Эч жамандыгын көрбөдүк. Ушу тогуз баланы тарбиялап чоңойттук. Анан кийин балдарды, эми кыздарды окутпады. Чын диплому жок баардыгы кыздардын баардыгынын эле окутпады. Балдарыңызчы? Балдарым эми чоңу мыкайник болуп, ошону бүтүп келип, ошо мыкайник болуп иштеп жүргөн. Анан кичинеси окуган деле жокмун, диплому деле жок бул баламын. Азыр эми чоң балам ошо Россияда прораб болуп иштейт, Улан Үдө. Жакшы экен, жакшы экен. Пулдан салып атабы чоң балаңыз? Салат, келген сайын бир сыйра ылатан алып берет балам. Чакырдыбы, ошол жактарды бир көрсөтүп келейин деп? Көрсөтүп, кыздар барайлы Россияга, барың эле, барың Москвага. Барбайм дедим го, барбайм, айнамайын, мына Бир көрүп келиң деп сизден эмне кетип атыптыр. Акчаны салса, ден соолук болсо, жайында болсо, эне. Ошондой болсо эми кой, өзүм эле үйүмдө отурайын дедим. Кудай буюрса, ажыга жөнөтөт да, ажыга жөнөтөт сөзсүз түрдө. Ушу балдар, кыздарыбыздын ниети бар. Кудай буюрса, сизди ажы энеге айландырганда максат кылып атышкан чыгар, мына күйөө балдар менен кошочу. Алланын ата кылганын көрөбүз. Мына ушул учурда ушул сиздин туулганыңыздын урматына келген ушул күйөө балдарыңызга сөз берейин, кызыңызга сөз берейин. Мейли. Кана, сиз улуусу сиз окшойсуз, эже. Улуулар бар дагы, азыр келиши элек деген, келатышат экен. Дагы келе тургандар дагы. Ортончусу, келиңиз, сүйлөй бериңиз. Россиядан неметип атат. Россиядан чыгып атабы? Мынакей, Россиядагы кыздарыңыз менен, балдарыңыз менен сүйлөшүп коюң. Алло. Сүйлөй бериң, апа, сүйлөй бериң. Алло, апа, кандайсыз, жакшысызбы, отурасызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр, кудайга миң калла шүгүр, балам. Өзүң тынчсыңбы? Ден соолуктарың, иштериңе ийгилик, рахман. Бала чака, Гүлмира, неберелер пеберелер баары тынчпы, тынчсыңарбы? Жакшы, кудайга шүгүр, тынч отурабыз. Өзүңүз кандайсыз, соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Кут болсун, апа, өмүрүңүз узак болсун. Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр. Куданы миң калла көрсөткөнүнө миң калла шүгүр, балам. Ыйлабе, балам, эмнеге ыйлайсың? Алла Тааланын ата кылган ырыскысын, ата кылган күнүн көрүп атам, балам. Кудайга шүгүрмүн, аягым менен, өзүм менен өзүм басып, өзүм чыгып, өзүм баарын ичип отурам, балам. Жөнөтпөй, таятпай алсын Алла Таала ала турган аманатын, эч кыйнабасын, балам. Ушу силерден көз жаш буйруп, силерден тупурак буйруса эле болду, балам. Эми дагы 80 жыл жашай билем. Өмүрүңүз узак болсун, биздин пешенебизге бар болуң, дайыма жадырап жайнап, ушу кыз уулдарыңыздын сый урматтарын көрүп жүрө бериң, апа. Болуптур эми, айтканың келсин, балам. Жүрүң. Баары. Майли, тынч болуң, баарына салам айтың, эжемдерге, тууган уруктарга, баардыгына. Өзүң эми тынч болгула, балам. Ишиңерге ийгилик болсун. Рахманга салам айт, мунарды өп кой, келинди өп кой, Гүлмираны барсаң, ону өп, неберелериңи өп кой, балам, Назиманы өп кой. Адинаям бара келди эле, келип эле эки пыяла эле курук чай ичкенде эле дароо эле Санжар чакырды. Тез кел деп атат дегенден, анан кой эми, балам, кете бер эми, сен бирөөнүн колундагы, бирөөгө көз каранды адамсың, балам, болуптур, кел десе кете бер дедим. Анан кетти кызы, бир безилдейт жаныбар, бечара кызым. Ислам тагамдын жанына жатам, ана үйгө, диванга жатам, Ислам тагам менен бирге жатам деп атты эле. Ай, жакшы. Бул кызыңызды канча болду көрбөгөнүңүзгө, Россиядагыны? Бир жылдан ашты муну. Бир жылдан ашты. Сагындыңыз беле? А. Бул канчанчы кызыңыз эле? Бул Бешинчи кыз. А? Бешинчи кыз. Бешинчи кызым. Бешинчи кызыңызбы? Азыркы бешинчи кызым. А. Анан кийин экөө дагы. Ай, жакшы. Бул эжебиз ким? Бул да кызыңызбы? Бул небере. Небереби? Небере кыз бул Ай, дагы. Жакшы. Эми канча келиниңиз бар? Эки келиним бар, эки уул, жети кызым бар да. А, эки келиниңиз тең жаныңыздабы? А. Жаныңыздабы эки Эки келиниң? келин, бир келиним ошо, бир балам, чоң балам ой көчөнүн башында, мына бир келин колумда. А, кайсы келиндин колундасыз? Азыр кичине келиндин колундамын азыр. Кичине келиндин. Талчокон коюп аткан келиндин А, колундамын. Кызмат кылып аткандын колундасыз. Ошонун колундамын. А, жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биз жанатан бери сөз кылдык энебиз менен, бир аз да болсо кызыктуу маектерди курдук. Азыр ушу энебиздин туулган күнүнүн урматына куттуктаганы келген адамдарга сөз берели. Ар бир өздөрүнүн ооздарынан жылуу сөздөрдү чыгарып, жан дүйнөсүнөн жакшы, мээримдүү сөздөрдү чыгарып, энебизге болгон куттуктоолорун арнашсын. А, эне. Оо, майли, Анан дагы келем, дагы Рахмат, сизге, балам. Сизден интервью алам. Небере кызым да болду. Небере кызым. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, небере кыз экен. Жакшымы, тайза? Кудайга шүгүр, өзүң отурасыңбы? Ооба, отурам. Бала чакаң, кайнатаңдар баары тынчпы, балам? Ортончу кыз болом дедиңиз, а? Ушул кечиңиздер менен сиздердин дагы кызматыңыздар илгери боло берсин, ишиңиздерде дайым ийгиликтер боло берсин. Бүгүн апамдын туулган күнү, апа, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Балдардан урмат, кыздардан узат көрүң, небере чеберени көрсөткөн кыбыранын чайын ичкен Кудайым насип кылган болсун. Дайым биздин жакшылыктарыбызды ак дасторкон үстүндө ак батаңызды берип, төрүбүздүн көркүн ачып жүрө бериң. Дайыма бар болуң, апа, туулган күнүңүз кут болсун. Рахмат, балам, Окей, силер урматтуу тынч көрүүчүлөр, болгула, өмүрүңүз энебизди узун болсун, балам. Канча убакытта сагынып каласыз? Апабызды эми күндө деле сагынып тура беребиз. Эми баягы өзүбүздүн неберелерибизден ашпай калат экенбиз. Күндө сагынып турабыз, эртелиге сагынып турабыз, кантип атат экен, кандай жок деп. Сиз жакын эле жерде жашайсызбы же? Карабан жакта жашайбыз. Карабан жактан Карабан. келип турасыз бирок ар жума сайын каттап. Келип турабыз, ошо эми жатпасак дагы эртең менен келип, кеч келип кетип, немесин көрүп турабыз да, ден соолугун сурап турабыз да. Ооба, жытын жыттап, жакшы сөздөрүнө эргип, Ооба. эркелеп десеңиз, э? Ушулардын жакшылыгын көп көп көрдүк эми, булар дайым бар болсун. Ушулардын аркасында жакшылыктуу күндөрдү көрүп атабыз. Турмуш кечирип, небере чебере көрөнгө жетип атабыз биз дагы, Кудай насип кылса. Энебиздин батасын алып, сиздер дагы ушу энебизге окшоп сюрприздерди уюштурсун, сиздердин балдарыңыздар дагы Айтабыз. Кайтар Дагы. дүйнө дейт, мисалы үчүн, сөзсүз бул учурлар сиздерге кайталанат. Энебизге канчалык жакшылык кылсаңыздар, Аллахым ошончолук кайтарат, а, эне. Аллахым ыраазы дейт ата энесин ким сыйласа. Алла ыраазы, Кудай ыраазы дейт, айнанайым. Ошо да. Бу энелердин ар бир сөзүндө, көзүндө, бутунун алдында, таманында бейиштин ачкычы жатат дейт, а, ачкычы мына ошо энелерибиз баскан изге барып туруп, анан ачкычын таап, анан бейишке кирип кетет экен, балдарычы, кыздары. Эгерде ким ата энесин ушинтип сыйласа, барктаса, даңктаса, мактаса, а, эне? А, жакшы, эне. Туулган күнүңүз менен. Ушундай жаштын көбүн жашаң. Пешенебизге бактылуу болуң, талайлуу болуң. Ушу биздин төрүбүздүн ар дайым кымбаттуу көркү болуң. Ушу туулган күнүңүз кут болсун. Ушу сизди эстеп, эмне кылып, мына күйөө балдар, кыздар келип токтоп келдик. Ар дайым ушу төрүбүздүн көркү болуң, эне. Бактылуу болуң. Небере, мына небере чеберелериңиз бар жаныңызда. Баары чоңоюп атат. Кийин жакында кыбыралы болосуз, эне, жакында, Кудай кааласа. Кубураям бар, кубураям. Кыбыра бар, э, кыбыра. Дагы болот, Кудай кааласа. Дагы болот, Кудай кааласа. Дагы болот, Кудай кааласа. Сиз канчанчы күйөө баласыз? Мен ортончу күйөө баламын. Ооба. Ортончу болсоңуз, анда Менен чоң үчөө. Төртүнчү. Менен кийинки дагы үчөө бар. А, жакшы. Жети кыздын Кана, бир үчөө. кайненени мактаңыздарчы экөөлөп туруп, кана, кандай мактайт экен көрөлүк, кана. Кийинки келечектеги күйөө балдарга сабак болсун. Алтын кайненебиз бар ушул. Урматтайбыз, сыйлайбыз, мактасак мактаганга эме татыктуу. Татыктуу, ооба. Ошон үчүн кайненебизди сыйлап, урматтаган үчүн ушу сизди чалдап эме кылдык. Туулган күнүңүз менен куттуктайбыз, өмүрүңүз узун болсун. Ушу биздин урматыбызды, сыйыбызды көрүп жүрө бериң дайыма. Рахмат. Ушу энебиздин эми кайнене дебейсиздер, эне апа Эне, дейсиздер. Эне апа дейбиз, ооба. Ушуларды, ушул ыйык заттардын, ыйык адамдардын батасын алып жүрө берсеңиздер, кудай буюрса, сиздер да ушундай бактылуу карлыктын Кудай доорун кааласа. сүрөсүздөр, э. Ооба. Ушундай кыздарды өстүрүп эме кылган энеме рахмат. Бизге эме. Бизге Ушундай келдик. кыздарды чоңойтуп, мага подарок эткенине деп Подарок койсоң. эткен чоң рахмат, эне, сизге. Экөөңүз тартып отурат. Ооба, экөө болуп турат. Жакшы. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, эң жөнөкөй, бирок аябай ден соолугу жана ушу жан дүйнөсү бай күйөө балдарынын сөзүнө ортоктош болдуңуздар. Урматтуу ушул экранды тиктеп отурган кайненелердин күйөө балдары, мына ушул сиздердин алдыңыздарда сүйлөгөн күйөө балдардын сөздөрү сиздерге жана сиздерден кийинкилерге сабак болсун. Мына ушул программа эне ушул энелерди тартуу менен бирге ушул кийинки муунга сабак болсун иретте тартылат. Ар бир жаш, ар бир муун көрүп апасын сыйлаганды, ар бир жаш, ар бир келин көрүп энесин, кайненесин сыйлаганды үйрөнсүн деген максатта тартылат, эне. Ошон үчүн биз ушул программаны ачып, мына иштеп атканыбызга, кудай буюрса, 2 жылдын жүзү болду, эне. Кана, келиңиздер эми, кыздары. Рахмат, балам. Келиң, эже, бери. Ишиңе Келип. ийгилик болсун, сен ам алдыга жыла берсин ишиң, балам. Ооба, улам улам сиздердин батаңыздар менен алдыга жылып эле кетип да, мына Ден сыр бербей эле, соолугуң кудай болсун, балам, буюрса. ушу. Ооба да, мынакей, Айланып урматтуу келип, көрүүчүлөр. баарынан ден соолук болсун, балам. Себепкерлер ушулар. Дүнүйө деген табыла турган буюм. Туура Колдун айтасыз. кири. Туура айтасыз. Азыр ушул сөздү айтайын деп аттым эле мен дагычы. Мына биздин мен бир баса белгилеп айтып койчу нерсе, ушул биз менен байланышып, менин дагы апам ушул программага толук түрдө татыктуу, мына ушул программага мен, кудай буюрса, сөзсүз апамды тарттырам деп ниет кылган Айша эжебиз, э. Айша эжебиз ушул азыр биз тартып аткан энебиздин канчанчы кызы болосуз? Мен алтынчы кыз болом. Алтынчы кыз экен, а. Мына, Айша эже, айтсаңыз, мына буга чейин алтын подарок этип көрдүңүз, белек кылып көрдүңүз, акча берип көрдүңүз, материалдык жактан жардам берип көрдүңүз, көйнөк берип көрдүңүз, бирок ушунусунда ушул менин энем программасын чакырайын деген ой качан келди, эне, эми, эже? Биз дайыма эле күйөөм болуп Москвада жүрүп көрөбүз. Анан бул биринчиден, ана жолдошумдун эмеси, ою, ошонун эмеси. Азамат. Көрүп, анан эми энем раматылык өтүп кеткен, апама кыла албаган эмен ушул энеме, ушул энем катары апам мага болуп калган деп, ушунун ою биринчи негизичи. Анан ошодон, анан ошо Москвада жүрүп эле планировать этип, силерге номериңерди таап, анан келип эле, анан звонок кылдым да. Ошо силерге эми ушу. Анан эне деген сиз үчүн кандай? Эне эми, энем эми эч нерсеге теңей албайсың да бул нерсеничи. Эми кудай кааласа, ушу апам биздин ушу жакшы күндөрүбүздү, жакшы сөздөрүбүздү угуп, көрүп, ушу кудайдан тилеп атабыз ушулардын баардыгын, эми небере, чебере, кыбырлардын тойлорун көрсүн. Апам эми сөз жеткиз да, сөз айта албайм да апамачы. Кудайым ден соолугун берсин, ушу биздин жакшылыктарыбызды көрсүн, ар дайым ушинтип төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин апам. Ушуга окшогон жаштын көбүн жашасын, уулдан урмат, кыздан сыйларды көрө берсин, неберелердин сыйын көрсүн, келиндердин сыйын көрсүн. Ушул күнгө чейин энебизди бир таарынтып алган учурларыңыз болгонбу, капа кылып өзүңүз? Жок. Мындай кээде ойлоносузбу? Жок, апамы таарынтпадым. Таарынтпадыңызбы? Жок, эч кимисинен таарынганым жок, айналайын. Бул бечара энелерди эч ким урушсаңыз эле таарынбайт да, энелер ушундай жаралып калган нерсе. Эч. Өзүнүн кан жанынан жаралган затка кантип таарынсын, а, кантип? Биринен таарынбадым, айналайын. Ушулар бактылуу болуп, үйлүү жайлуу болгучаң тапканымы бердим, тапканымы кылдым. Кудайга шүгүр, экиден энчи бердим астына. Энчи, экиден мал бердим, эчки бердим, тоок бердим, эшектен берди, бердик. Мынакей. Чындыгын Мынакей. караганда. Эч белем калбады деп Ошо коем. баарын энчиге бердик, айналайын. Апам раматылык ошо кыздардын эмеси деп. Кыздарды ушундай эле. көтөрмөлөйт эле. Ооба да. Кудайынан өтүп айтат эле кап. Ушундай кол ачык адам болгондо ошол убактагы адамдар, а, эне. Кол Азыркы ачык. адамдар андай эмес, а, эне. Кол ачык, дин ачык эле, бирөөгө жамандыгы жок эле, мындай кычык кучук сүйлөбөйт эле. Ошо туура 25 жашында аракты таштады, 25 жашынан. Намаз окуду чын, арак ичкен жок. 25 жашында арак таштады, ошонун беш убак намаз окуду. Экөөңүздөр канча жашыңыздарда үйлөндүңүздөр ошондо? Мен 17 жашымда эле келгем бул жерге. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 17 жашта эле энебиз келип, эми бүтүн мен уланткан эмнесин экен. айтайын, биринчи турмуштан 17 жашымда чыгып эле, ошо 17ни бүтүрүп эле турмушка чыгарган айнанайын. 14, 15ке чыкпай эле. А экинчи турмушума ушуга 17 жашымда келдим. Ал убакта 62-жылы келгенмин мен ушуга. Ал убакта кыз киши канча жашка чыккандан кийин эле берип салган да. Ошондой болгон да. 15ке чыгып чыга электе эле. Ошондой турмушка чыгат эле. Азыр болсо сотто берет, азыр 15ке чыккан турмушка. 18ге толмой сайын турмушка чыкпайт. Сотто берет кадимкидей. Ушу эң акыркы кызым 37 мүчөлүмдөкү. Ушул тогуз баланы ушул куттуу жайдан таптыңыз анан. Ушул келип жерден ошол таптым тогуз баланы, кудайга шүгүр. Жакшы. Курманжан даткан энебиздин тагдыры кайталанган экен да сизде дагы. Курманжан даткан энебиз да биринчи берип берген го баягы койчунун, байдын уулуна. Ооба да. Анан качып барып туруп, анан Алымбек атабызга тийип, анан кийин Алымбек атабыздан уланган тукумдары. Ошондой болгон. Жакшы. Мына Алайдан болом, мынакей, Алай жергесинде туулгам. Алайдан чыккан ушу Курманжан датка энебиздин урпактарымын деген энебизге Аллахым чексиз ыраазы болсун, эне. Рахмат сизге. Кана, келиңиздер. Москвадан дагы бир байланышка чыгып атат. Кимиз, небереби? Эң кичине кызым. Эң кичинекей кенже кыз экен, мынакей, кенже урматтуу кызым. көрүүчүлөр. 37 мүчөлүмдөкү кыз ушул. Эже, кандайсыз, жакшысызбы? Менин маңдайымда бейиштин образында болгон апабыз отурат. Сиздин ар бир сөзүңүздү тыңшап, жанатан бери сагынып отурат. Сагынычтуу салам дубайларды жолдоңуз эми. Кана, эне, сүйлөшүңүз. Кутман кеч, баарыңыздарга салам. Апа, кутман курак 85 жашыңыз кут болсун, кудайым ден соолук, өмүрүңүздү берсин. Бизди ушул даражага жеткирип, өстүрүп, чоңойтуп, ушул күнгө жеткирдиңиз. Бизди эле эмес, бизден кийин биздин балдарыбызды, неберелериңизди чоңойтуп, баары чоңоюп, кандай десем дагы. Эрежеге жетип. Толкундонбой сүйлөй бер. Ошол неберелериңиздин тойлорун көргөнгө жеткирсин кудайым. Ар дайым ушул төрүбүздүн көркү, үйүбүздүн көркү. Ай. Сүрдөбө. Я ошиблась, ой, не болуп калды го? Толкунданып кетти, толкунданып кетти. Сүйлөй бериңиз, сүйлөй, уланта бериңиз. Тоюбуздун, үйүбүздүн, төрүбүздүн көркү болуп эле ар дайым алаканыңызды жайып, ак батаңызды берип жүрө бериңиз. Дүйнөдө тирүү басып жүрсөң болду, каның канчамага жөлөк болду. Алыста жүрөмүн мен, сизге жетпей, апакем, аман болчу, аман болчу. Толкундабай, балам, толкундабай, жакшына сүйлөй бер, балам. Эне, сизди сагынып турду, аябай сагынып тур, көрдүңүз го. Эми кудайга шүгүр, эртеге күздө келет октябрда. Уулга караганда кыз киши бир топ боорукер, мээримдүү болот деп коет да, кыз кишилер энесин аябай секунд сайын эстейт, эне. Уулдар болсо кичине баягы, билесиз да эми, анын таржыма, аялына, балдарына көңүл буруп, анча Ата тышкы тон, эне ички тон деп ошон үчүн айткан айнанайын. Мынакей, туура айтасыз, туура айтасыз. Ошондой, балам. Эрке кызыңыз кайрадан улантайын дейт, мынакей. Ошентти. Интернет тартпай калды го. Сүйлөй, тартты. Ыйлабачы, айчырагым, керегим, алтын апам, алла берген белегим. Азырынча алыс жерде жүрөмүн, араң жүрөм, сагынбады дебегин. Мен түшүндүм, апа, сенин керегиң аздык кылар, бүт өмүрүм берсем да. Катуу сүйлөп, кээде көңүлүң оорутсам, кечир, апа, кечирип кой дебедим. Күлүп жүрчү, күндө ырдап беремин, кереги жок мансап, байлык неменин. Көпкө жаша, ак сүтүңдү актайын, керек болсо бүт өмүрүм берейин. Бизди ойлоп кара чачың агарды, жаштыгыңды кайтып кайрып беремин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз. Сонун, сонун, сонун. Укмуш ыр саптар. Эне, ушул ыр саптардын баары сизге арналат. Болуптур, балам, рахмат. Кандай ден соолуктарың, иштериң болуп атабы, балам, тынчсыңбы? Кудайга шүгүр, апа, жакшы. Өзүңүз ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Неберелер менен. Кудайга шүгүр, жакшымын, балам. Майрам кылып отурасыңар. Менен кабатыр болбогула, балам. Силерден эч нааразы болбойм, балам, эки дүйнө ыраазымын, балам. Силер тынч болгула. Эми 80ге чыгып, 80ден ашып, 90го тармашып атам. Эми Алланын ата кылган күнүн көрүп атам, балам. Бир жыл жашайынбы, бир ай жашайынбы, Алланын берген күнүн көрүп атам. Аллага миң мартам ыраазымын, балам. Силер тынч болгула. Силерден көз жаш буйрусун, силерден тупурак буйрусун, балам. Силердин тапаныңарга кирген тикенек менин көзүмдүн чечекейине кирсин, балам. Тынч болгула, айналайын, тынччылык болсун. Эрке кызы дагы ушунчалык сөзгө чечен, ушунчалык энебизге арнаган сонун ырсаптарын бизди айтуу менен биздин дагы ушундай жан дүйнөбүздү чын чынына келгенде элжиретип жиберди дене. Мына ушул кыз киши алыста жүрүп сизди сагынбай койбойт дене. Мына, Кудай буйруса, ушул Москвадан жетерлик тириликке жетиштүү мүлктү иштеп бүткөндөн соң, анан Кыргызстанга келип, сиздердин маңдайыңыздарда отуруп, андан аркы жашоо тиричилигин уланта береринде биздин шегибиз жок, эне. Кудай буюрса, аман эсен келип калсын, а, эне? Кудай буйрусун, ар пенде тынч болсун, айналайындар. Келиңиз, могу кызмат кылган келиним жөнүндө сүйлөп, келинибиз, ушул энебиз айтып калды эле: «Менин эң кичинекей келиним, мени караган келиним, менин подружкам», — дейт го. Сиз келсеңизчи, мынияка келиңчи, кандай подружкасы бар экенин көрүп коелу. «Менин келиним эмес, кызым», — деп жанатан бери айтып атат. Ооба, келиңиз, эже. Туулган күнүңүз менен, эне. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, дасторкондун ажарына чыгарган ушул энебизди Кудай буюрса 100дөн ашырам деп кубаттанып жаткан мынакей келинине сөз берели, келинине эмес, кызына сөз беребиз, а, мынакей. Эне, ушу туулган күнүңүз кут болсун, дайыма биздин бактыбызга бар болуң. Кубанычтын көз жашы, сүйүнүчтүн көз жашы, бул сизди сүйгөндүктүн белгиси, эне. Жүрөк менен сүйөт. Мына келген сиздин ушул жака кадамыңызга аттагандан баштап эле ушул мээрим менен толтуруп коюптур жүрөгүн. Мен бир келинди сен деп эдим, айналайын. Сыртыңыздан эле көрүнүп турат, эне, мурдуңуздан өпкөңүз көрүнүп турат, эне. Сен деп эдим эч келинди. Ушу эки балалы болуп чоңойгучаң тандырга колун салдырганым жок, мал саадырганым жок. Мен сууга колун салдырган жок. Сууга колун салдырганым жок. Кудайга шүгүр, эми өзү менен өзү баары ыраазымын ушу балдарыма, келиндериме, баарына эле. Мен келин менен бир мартам бир сен дешкеним жок. Мен ушул үйгө 18 жашымда келгенмин. Баардыгын үйрөттү, билбегендеримди. Кудайга шүгүр, ушул жерде мына 27 жыл болду быйыл. Жаман сөзүн уккан жокмун. Өзүнүн баласындай эле кылып, дайыма сиз айткандай экөөбүз сырдаш элебиз. Подружкасыздар. Чогуу барасыздар той топурга. Баардык жакка экөөбүз чогуу элебиз, Кудайга шүгүр. Ушу жети кыз болсо, ошолордун катарында деп эле ойлойм. Эми ошолордун катарында эле кабыл кылды. Канчага чыгарам деп кубаттанып атасыз, эми күчтөнүп атасыз, Кудай буюрса, энеңизди? Эми Кудай берген өмүрдү жашай берсин. Мына менин балам Исламбекти жанынан артык көрөт, ошонун бала чакасын көрсүн. Ошонун жакшы күндөрүн энем көрсүн. Урматтуу көрүүчүлөр, мына келин менен кайнененин мамилеси мындан ашык болсо болсун, бирок мындан кем болбойт. Рахмат, бар болуңуз, э? Бар болуңуз, мынакей көрдүңүзбү, эне? Келиниңиздин жашы бул анча мынча келиндердин жашы чыга бербейт өзү негизичи. Мына караңыз, келиниңиз көл шал болуп менен ыйлап атат. Ушул балам экөө кайсам кошо ыйлап жүрүп бүлө кылдым. Кудайга шүгүр, мына эки баласы бар, бир кыз, бир уулу бар. Уулу үйлөндү, кызы турмушка чыга элек. Мен медикти бүттү, 6 жыл окуп. Эми иштеп атат азыр кыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей өзүңүздүн кыздарыңыз, мисалы, өзүңүз жогоруда айтып салбадыңызбы, дипломдору жок деп. Бирок балдарынын баардыгы жогорку окуу жайда окушуп, азыркы замандын, учурдун талабын, технологиясын үйрөнүп, башкалардан кем болбой жашап жаткан убактары. Ошондой убагы. Сиздин батаңыз менен ушунун баардыгы, сиздин батаңыз менен. Сиздердин убагыңыздарда эне бала окутуш дегенде эле өтө чоң бир оор оор болгон эле маалда. Замандын оор жерлерине сиздер туш келип калдыңыздар эне, туурабы? Кандай? Жакшысызбы? Кудайга шүгүр. Дарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Ысыкка кыйналбай отурасызбы? Кудайга шүгүр, миң калла шүгүр, Алланын көрсөткөнүнө, балам. Өзүң тынчсыңбы? Бала чакаң баары тынчпы? Жаныбек жүрөбү? Кайненең отурабы, тынчтанбы? Тынч, баардыгы отурушат. Өзүңүз кандайсыз? Туулган күнүңүз менен. Рахмат барчага барабар, балам. Алланын ата кылган күнүн көрүп атам. Алладан ашыкча күн көрө элек. Жаш берсин. Кудайга шүгүр. Чыгың. Неберелериңиздин, чөбөрөлөрүңүздүн чайын ичип жүрө бериң. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын тагамдардын баардыгына, бактына бар болуң. Кудайым сизге 100 жаш, 100 жаштан ашык жаш берсин. Эч качан ушул төрдүн ээси болуп жүрө бериң ар дайым. Биз сөздү уланталы. Эне, жанатан бери сонун сөздөргө маалкыдык дегендей, мындай бир сонун сөздөргө мындай элжиреп, өзүңүздү дагы ушундай сонун сезип калдыңызбы, эне? Жакшы сезип калдыңызбы, эне? Кудайга шүгүр. Бир тапшырмабыз бар эми, эне. Ушул учурдан, ушул менин эне программасы тартылып аткан учурда ар бир эне ушул үй бүлөнүн гимни болуп калсын деп бир шиңгил ыр таштайт, эне. Мына ушул ырдан бир шиңгил таштап алсаңыз, мен үйдөн чыкпайм, эне. Ыр билбейм да. Жүрө берем ушу жаныңызда, качан татмайынчачы. Эмне деп ырдайм, ыр билбейм. Бир эки куплет эми айтып атпайсызбы, эми илгери мисалы чөп отодук деп атасыз, мака эктик деп атасыз, пахта тердик деп атасыз. Ошол мезгилдеги эксклюзив ырлардан бири ырдап коюң, эне. Ол балдагы жаштардын ыры өтүп кетти. Боло берет, боло берет. Сиздердин ырыңыздар жаштардыкынан дагы сонун, эне. Ана биз, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин бир эки сап ырына күбө болгону турабыз. Жаллабат үстү карабак, Жаллабат суусуз шарагат. Жаш кезде ойноп көргүлө, жаштыгың өтүп баратат. Өзгөндүн суусуз шарагат, өрүктүн баркы чайнабас, өмүр өлгүчөң ойноп күлгүлө, өмүрдү силерге байлабас, балам. Манакей. Жаллабат суусуз шарагат, жаңгактын баркын чайнабас. Жаш кезде ойноп күлгүлө, жаштыкты силерге байлабас, балам. Сөз болгула, айналайын, урматтуу көрүүчүлөр. Сонун ырсап. Мындай ырсап азыр жок. Бул ырсаптарды сатып алууда бир топ акча турат, эне. Чын айткандачы. Азыр бул ырсаптар биз үчүн мындай оригинал болуп калды, эне. Азыркы ошентип пахтада жүргөндө ошентип ырдайт элек, азыр мындай ырдабайт. Азыр эми сүйөм, күйөм, сен үчүн өлөм, ушундай да. Ошондой заман болуп калды азыр. Махабат, сахабат ушул боюнча болуп калды ырлардын бардыгы. Илгери аягын бууп, башын түйүп эле ата кызды, баланын бирине бирин көрсөтпөйт эле, жөн эле апарып эле кайната кайнеге эле сүйлөшүп алып кете берет эле, айналайын. Ошондой эле, ошондой. Ошондой заман эле. Аябай берекелүү заман болгон, а бирок ошол заманда берекелүү, керемет заман болгон, а эне. Ол убакта машина айланабы, атка мингизип, атка учкаштырып алып кетет эле, айналайын. Ошодо, ошодо. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Шашылык алып жейсизби, колбаса жейсизби, ошону. Энебиз мынакей, жана мага пул берди эле, кайра эле пул келди мынакей. Апаңыз көйнөк ошончо, оромол ошончо. Эже, сиз канчанчы кыз болосуз, эже? Туулган күн кут болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Мен жашыма жеткиле, балам. Мен көргөн күндөрдү көргүлө. Тең эми кутуктап коеюн, бери караң, бери караң. Бир эки ооз сөз сүйлөп коеюн мен өзүмдүн туулган күнүмдүн урматына. Мен эми апам эмне дейт элем? Апам пешенебизге бар болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Дайыма ойноп күлүп жүрө берсин. Айрыкча менин пешенеме бар болсун апам. Айрыкча менин пешенеме деп коеюн. Ооба. Онаны кара. Сиз канчанчы кыз болосуз, эне? Мен эң чоңумун. Эң улуусу, эң сулуусу, эң акылдуусу менмин деп коеюн. Ираса мага керек. Менин кызым жок да, ошон үчүн апам керек болот. Жакшы, жакшы, жакшы. Баары келиндериң ам кыз. Көрүүчүлөр, келиндериң ам эң улуу кызы эне. Келе бар эле болсун, жоктон Кудай сактасын. Сарпайларды тапшырганча энебиздин көңүлүн алып, Алла эч берер. өзүнүн куттуктоосун айтып жатат. Туулган күндөрүңүз кут болсун, тени жаныңыз сак болсун. Өмүрүңүз узак болсун. Биздин бактыбыз, барлыгыбыз, байлыгыбызсыз. Ана эми бир жүрөктөн чыккан бир каалоо тилекти официалдуу түрдө айтып коюңуз. Эң улуусу экен. Кудайым бир шиңгил ырдан таштап туруп анан айтсаңыз. Көптүн көлдүн катарында жаркылдап жайнап, биздин төрлөрүбүздүн көркү болуп жүрө бериң. Оорубай, сыркабай ойноп күлүп. Сиз бар, биз бар. Сиз биздин бактыбызсыз, байлыгыбызсыз. Эми ыр деген ырам. Эстен чыгып кетти. Энебиз ырдады, эже, уккан эмес энебиздин ырын. Энебиздей ырлар, ой, бизде жок. Бизде жок десеңиз, э. Жакшы, рахмат, Аллахым ыраазы болсун. Жанатан бери, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей кыздарымдын төрөлөрү, чоңдору, мына ушул кыздардын дагы маеги мен үчүн маанилүү деп, ушу энебиз жанатан бери тилек максат кылып отурган эле. Азыр мынакей кайсы бир эми себептүү шарттар менен бир аз туулган күнүнүн ортороок мезгилине туш келип калдыңыздар, э. Илешип калдык. Негизги нерсе ушул ыйык тасмага, архивдүү тасмага илинип калганына мына өздөрү да курсат болуп отурушат. Эмне дейбиз, ушу Алла Таала жакшылыктарга жеткизе берсин, ушулардын алдында бар болуңуз. Силер бар, мен бар, балам. Ушулардын Силер алдында эсен эле болгула, балам. Ушулардын алдында эле жүрө бериңиз кыбырап эле ошо. Ай, рахмат, рахмат, чоң рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Айша эжебиз ушу бир туугандарына арнаган өзүнүн ак жоолук белегин баштарына салып жатат. Садака болоюн, ананайын. Чоң жигит болгун, а, баракалдуу жигит болгун, уулум. Анан кийин баракалдуу болуп, эми түкү таштап кетем деп атат. Эми мага бала болуп эле кала берген жок эмес. Бар, кете бер. Ай, азамат бала экен да. Тайнеңди жакшы көрөсүңбү, а? Кана, ке, тайнеңди өп кой, кана. Сулуу кыз экен да, бул сулуу кыз экен. Менин кызым өп коет да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, чебереңиз бул, а, чебереңиз. Чебере да булар, чебере. Ай, азамат, өмүрлөр узун болсун. Ушуларды көрүп алып, эртең Мени эми өп кой, өп. Эстеп жүрүшөт да. Бар эми. Дууралар келбей калды да. Дууралар жок. Дууралар кечээ бир күнү келди эле, кетирбей койбоппуз. Келе бериң, бул жака келип тапшыра бериң. Небереси болосуз сиз, небереси? Эркетай кызы, Эркетай. Мен өзүмдүн неберем бул. Ана, мына ырдай турган кыз эми келди, ырдай турган кыз. Биздикилер жеп. Дагы бир небереси келди, урматтуу көрүүчүлөр. Кана, сүйлөгөнчө тапшырыңчы, эмне алып келдиңиз энебизге? Бул өзүнүн небереси да, ушу колундагы. Биринчи куттуктап туруп, анан кийин белегиңизди тапшырсаңыз, э. Эне, үйүбүздүн шамы чырагы, биздин пешенебизге бар болуң. Ушунча бала чакаңыздын астында кадырыңыз дайым бийик болуп, азыр дагы эмне ниет кылган болсоңуз, ушул Ислам акамдын балдарын, Кудай кааласа, эми күйөөгө чыгып, биздин балдарыбызды Тойлордо, көргөнгө жеткизсин. Кудайым өмүрүңүздү берсин, ден соолугуңузду берсин, бактыбызга бар болуп жүрө бериң. Болуптур, айтканың келсин, балам, бактылуу. Баарыбыздын пешенебизге бар болуң. Бактылуу болсун. Кана, эмне алып келдиңиз, бери көрсөтүп коюңчу биринчи, мына көрүүчүлөр көрсүн мынакей. Бейишим энем деген билерик, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз. Мынакей, билерик тагып атат, өзгөчө белек. Күнүңүз менен. Өзүмдүн неберем деген кызы. Өзүнүн небереси да. Сен эми бактылуу бол. Ушул кыздын пешенесин ачып, ушул кыздын тоюну көрө жакын арада. Казаның Бактылуу толо аш болсун. болсун, үйүң толо баш болсун, келечегиң кеңи болсун, ден соолугуң чың болсун, балам. Бактылуу, ымандуу, ата энени, тууган ырыкты сыйлаган, эки жакты барабар караган жаштарда болгун. Ушул окуп окуган эмгегиңдин үзүрүн ойноп күлүп, тани жаның так болуп, ушу кошконуң менен кошо болуп, тапканың укканың баракат болсун. Эми эне, мына биз дээрлик 40 мүнөттөн бери, жанатан бери сиздин туулганыңызды тартып атыппыз. Жанатан бери жакшы сөздөргө ортоктош болуп атабыз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы энебиздин ушунчалык агынан жарылган сөздөрүн, жан дүйнөсүнөн чыккан, жүрөктөн чыккан сөздөрүн тыңшап атасыздар, угуп атасыздар дегендей. Эне, эми ушул өзүңүздүн кан жаныңыздан жаралган балдарга бир дуба бериң. Андан кийин анан программаны жыйынтыктайлы, а, эне? Ооба. Ана, омин. Каныбыз, омин. Оглай келет абы. Азыр энебиз кошушуп коелу, кийин кошуп коесуз. Асманыбыз ачык болсун, заманабыз тынч болсун, эли журтубуз тынччылык, токчулук, байчылык заманда жашасын. Ошолордун катарында силер баардыгыңар жаш, тынччылык заманда жашагыла, кошконуңар менен кошо каргыла, кыздан кызмат, уулдан урмат көргүлө, ойлогон ой максатыңарга жеткиле, ойлогон кесибиңерге жеткиле. Алла Таала ал кулум десин, балам, кармаган тутканыңарга Алла Таала бараке берсин, өзүңөргө насип кылсын, бала чаканын убайын ушу төрт көз барабар көргүлө, балам. Силер тынч болгула, баардыгыңар, ушу эли журт баары, калайык тынч болгула. Ошонун Омин, омин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, катарында тынч болгула, балам. Ар бир эненин батасы ушул балдар, кыздарына, небере чебересине, кыбырасына буйрусун, андан артканы кыргыз элине, Ооба да. баардыгына тегиз тарайт. Энелердин батасы бул дүйнөдөгү эң ыйык дубалардын бири болот, а, эне? Жер жүзүндүн, жердин бетиндеги баары тынч болсун, айналайын. Кыймылдагандын баарына тийсин деп атат, мынакей, энелер. Жыландын ийини эм бузулбасын, айналайын. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, карабайсыздарбы, мынакей ушу берекелүү энелериңиздер болсо, сиздердин дагы ушундай бир ыйык апаңыздар болсо, куттуктаганга шашыңыздар. Эртең кеч болуп калат. Бүгүн ойлонуңуздар, бүгүн барыңыздар үйүнө, бүгүн бериңиздер бере турган нерсени, бүгүн айтыңыздар айта турган нерсени. Эне, көп жашаң, эне. Сизге күч кубат тилейбиз, сизге ден соолук тилейбиз. Эне, эч качан оорубаңыз. Ушул кейпиңизде сиз, кудай буюрса, 100 жашка жөн эле чыгасыз деген ниет кылабыз. Жаштын тилегин берет дейт. Мына неберелериңиз айтып атат, чеберелериңиз айтып атат. Кыбыралардын тоюнда төрдө отуруңуз, эне, балпайган байбиче болуп. Айтканың келсин. Омин, омин, омин. Жакшы туруң, а, эне. Ооба, омин. Сен эми ойлогон ой максатыңа жет, ойлогон кесибиңе жет, ишиң илгери болсун. Алла Таала ал кулум десин, балам. Ишиңерге ийгилик болуп, бала чакаң менен, баш ээң менен тынч аман, кошконуң менен кошо карып, дайым ушундай элдин кызматында жүрө бергин. Ден соолугуң чың, келечегиң кең болсун. Силердин келечегиңер астыда, балам. Ойлогон ойлоруңа жет, балам. Рахмат, кам болбо. Сен жакшы туруңуздар, жакшы туруңуздар. Мондай жакшынакай дасторкондун жүзүн көрсөтүп туруп, бүгүнкү программаны жыйынтыктап коелу.